Şalvarsa katlan gökbörü, çalıpa gelgen erdirgіз, çok ese atan ekenge, çalıpa gelgen şerdirgіз. Atan mırgız tegirdegi gökdögü, armak olup tekte dura gözdörü, Hezzeteden yengegiçe kaluşu, erimdirdi her oyunu gökbörü, her oyunu gökbörü. Şalvarsa katlan gökbörü, çalıpa gelgen erdirgіз, çok ese atan ekenge, çalıpa gelgen şerdirgіз. Anmazın topunları turasın, kaltağılan babalardın murasın, kırmız mardan gökbörünün gökdoğusun, kılımlardan. Экинчи жарым финал Талас құрама командасы менен Кыргыз Республикасынан Ички иштер министрлигинин МВД командасынын ортосундагы беттеш. Мына эми эки команда МВД командасы мурда ГУДда ойноп жүрүштү эле. Жакшы бул жерде дагы атактуу Сыргак, Ногаевдей болгон оюнчулар бар, Улан Самсалиев. Эми эки команданын оюнчулары тажрыйбалуу, бири-бирин жакшы тааныган жигиттер. Бир маданияттуу, бир жакшы оюн көрсөтөт деген ишенимде туралык. Талас командасынын курамы биринчи Самудинов Музурман 1974-жылы төрөлгөн улакчы, КамАЗ деген ат менен бияка жазылган экен, бирок азыр башка ат менен жүрөт окшойт. Экинчи Шерпеков Урмат 82-жылы төрөлгөн улакчы, Ремба деген аты менен. Үчүнчү Кубраев Улан Еврасы менен 1981-жылы төрөлгөн. Төртүнчү Койгелдиев Марлис 82-жылкы ТТ деген ат менен. Бешинчи Кабылбеков Тыныч 82-жылы төрөлгөн улакчы, торпедасы менен. Алтынчы Орозбаев Жоке 86-жылкы Алекс деген аты менен. Жетинчи Эшиев Карпек, атактуу Карпек 1983-жылы төрөлгөн Вулкан деген ат менен. Сегизинчи Бобурбеков Дастан 95-жылкы улакчы Герб менен. 9-чу Кожоголов Алтынбек 79-жылы төрөлгөн улакчы, бул атактуу Ахиллес менен. 10-чу Раушан уулу Урмат 1989-жылы төрөлгөн улакчы Акбар деген ат менен. 11-чи Сүйүнбаев Айдин 1982-жылы төрөлгөн Острый ат менен. Ушул Айдин менимче жаракат алып калса керек эле. 12-чи Анарбек уулу Сейитбек, бул эми атактуу Сейитбек 92-жылы төрөлгөн жигит Маникер деген жаңы ат менен. Команданын жетекчиси Бегалиев Талас Кубатбекович жана тренери Тазабеков Ислам. Мынакей биринчи тайм башталды. Улак жерден көтөрүлгөн жок. Бирге бир ойуну Кожоголов Алтынбековдун Ахиллеси менен Талас командасынан чыккан экен. Алар көк түстөгү формачандар, салттуу өздөрүнүн. Бул эми Эржан Турганбаев кызыл футболкачан. Эржан жакшы эле алып чыкты эле, бирок тилекке каршы болбой калды. Эржандын минген аты ушу көк ат, бияка жазылган эмес экен. МВД командасы биринчи Молдокулов Темир 1984-жылы туылган улакчы, экинчи Ногаев Сыргак 83-жылкы, үчүнчү Ибраимов Ерлан 85-жылкы, төртүнчү Самсалиев Улан 1982-жылкы улакчы, бешинчи Тургунбаев Эржан 87-жылкы, алтынчы Искендеров Данияр 92-жылкы. Мынакей Сейитбек көтөрдү Маникер менен. Алтынчы Искендеров Данияр 92-жылкы улакчы, мынакей Сейитбек өзүнүн чабуулун аягына чыгарган алды. Ошентип 1-0. 1-0 Талас командасы алды да. Алтынчы Искендеров Данияр 1992-жылкы, 7-чи Байзбек уулу Талайбек 89-жылкы, 8-чи Русланов Султан 93-жылкы, 9-чу Сейталиев Ерлан 81-жылкы, 10-чу Молдокулов Самат 89-жылкы улакчы, 11-чи Мухтарбеков Алманбет 93-жылкы жана Камчыбек уулу Элдияр 95-жылкы.
Бул команданын жетекчиси Сулайманов Аскат, башкарчысы Шекетов табылды жана демирчиси азыркы ички иштер министрлигинин жетекчиси Тургунбаев Мелисов Камамбетович. Жоки аракет кылды эле мына. Сирен булар дагы кайсы команда менен ойнордо булар ким эмне иш кылат, кандай кылат, шунун баардыгын сүйлөшө. Жоки! Тилекке каршы түшпөй калдым да азыр. Карпбек менен ким болду экен тиги? Ерлан экен, экөө болду эле. Салып кетишти. 2-0. Барадан бояка жамандык кылып койгон. Та жакшы да кайра. Алештен жаман. Жоки да. Талаштагы? Айсар эмне жок? Жок. Жоки менен эле Карпбек биякта. Основной. Сейтбек деле жолотушпайт көп. Мен отура бербейм. Без проблем. Кыргыз Республикасынын президентинин кубогуна болгон көкбөрү боюнча мелдеши экинчи жарым финал МВД командасы менен Талас курама командасы. Эсеп болсо 2-0 Талас командасы азырынча алды да. Отқа чыгып кетти. Сейтбек жакшы эле көтөрдү эле Тилекке каршы мына отқа чыгып кетти. Эй! Эй! Бека! Тура. Мен спонсору, МВДнын спонсору ким экен? Элистромбай ошол го. Тез да. Командаларды. Азыр эмгидичи. Кандай касыдыр тараспай атат. Моллап дууласа. Дарлы болсо да. Эмески? Ахиллес номер 1 ортодо. Эместе ортодо көрөсүң. Бу теринде калат. Мурун бирок бутер алып койчу. Мурда алып койчу. Кончумайт бутер жооп койду. Бирок Ахиллестин бир дер жаманда, аутка кача берет. Аутка кача берет. Кожоголов Алтынбек Ахиллеси менен мынакей азыр ушул оюндун жекеме-жекенин жылдызы болду. Алтынбек үчүнчү улакты салат бекен. Бул жита басып алат казан түнү барганда улак чыкты. Калас салгайт койду. Я. Калас күрөккө улак. Команда бой. Gezip geçti de grup boyu gezip gittiler.
Бербе, yok. Мынакей оюн жакшы башталды окшойт. Ногоев сыргак, сыргак жөнүндө айта турган. Сыргак жөнүндө көп нерселерди айтса болот. Кабылан командасынан ойнап жүргөн жигиттерден. Zorası çok iyi ama sanki atı doktor. Doktor. Seyit bıraktı. Setbek ne bileyim bu? Ya. Setbek şu demde. İsrail. İsraillik demde. Başka. Şudan kızlar komandasıyla çalışıyor bok oldu hiç. Ya. Şudan kızlar bile komandası çıkıyor. Şudan kızların komandası çıkıyor. Bir oyunu koçu dedi. Карпек улакты көтөрүп алган экен. Карпекти жакшы билебиз. Кичинекей кезинен баштап. Hayırlı verin. Ойнап жүрөт. Ay ay ay. Давай давай. Чумакалар. Жок, чумак эмес ко. Yıkama deme. Берлан Тубай. Ay молодец. Sağ ol. Карпек салганга үлгүрбөй калды. Тилекке каршы. Бирге бир ойunu мынакей Ахиллес менен Алтынбек жогулуп келатат. МВД командасынан негизи ушу генерал менен Самат ойночу эле Молдокулов. Самат дагы келатат, мынакей көрүп атабыз. Эми МВД командасында бирге бир oyununda жок, бул жерде азыр Кыбыраев окшойт. Евро менен бирге бир oyununda эми жашырганда эмне Талас командасында аттары мыкты. Алар эми беришпейт. Ушу бирге бирде Еврода окуш жатат да. Alçı. Al emin. Yenge. Давай. Ай, молодец. Улан Кыбыраев мынакей Еврос менен алып чыкты азыр. Салганга мүмкүнчүлүк беребиз. Саматны жабышып алды. Самат дагы оңой жигиттерден эмес. Sağ ol. Темир Молдокулов капитан командасы жабышып алган экен.
Темирди болсо жакшы билесиздер, муну Тимоха деп атактуу улакчылардын бири улак жерде. Улак Тилекке каршы 1 мүнөткө чейин жерден көтөрүлгөн жок. Эми 1-1 оюндан башташы керек. Менимче азыр Самсалиев улан окшойт му келаткан. Сейтбек атмамаш туруп. Эки экен, эки. 9-номурдагы Сейталиев Ерлан. Улан Кыбраев Еврасы менен. Сейтбек чын да жүрдү, кетпектер деп. Талкоо алайын деп. Түшүнгөн балдар ырыс менен кешикти. Öyle düşünmeyeliyim. Atacağım hava dedi boştan. Sen kan düğün. Çaptağın baran bağayıp durat da. Улан Кыбраев катырган аракет кылды эле. Эки дагы Ерландагы оңой жигиттерден эмес. Алтынбек Кожогулов Ахиллеси менен чыкты. Менимче азыр Эржан окшойт, ошо Эржан чыгат экен. Гөгаттагы Алтынбек Кожогулов лаке улакты алып чыкты. Эржан да жабышып алды. Эми азыр киймейлери башталат. Эсеп 2-0. Талас командасы алдында биринчи таймдан аягынан чыгып калды окшойт. Zor oturuyor mu? Peki, şerekten söyle. Бирге ойыны кайрадан эле Улан Кыбраевди көрүп атабыз. Бул эми Ерлан окшойт. 9-номурдагы ошол жанада экөө чыкты эле жекеме-жекеге. Zor bir mi yapacağız? Zor oldu değil mi? Ne zor mu? Ne diyor? Sırakında. Кыбраевди алып чыкты, улакты. Экинчи рет алып чыгып алып ошол Казанга барып атышат. Талас командасы ушундай мана аябай жакшы кылышчу эле, бирок азыр МВД командасынын балдары аттар да жыгылып атат, Кудай сактай көр. Сыргак Ногоевдин аты жыгылып калган экен.
Экинчи жолку чабуулу ишке ашпай калып Марлиса өткөзүп алган экен Кобураевден. Азыр эми Эка Зоро менен басып алды. Эмне кылат болду экен эми? Кудай сактай көр. Ортодогу калыс Асанбайке эми туура эле кылып атат. Балдар бардыксы бирдей болгондуктан азыр ортодон дододон ат салышып эле ушул убакта эңкейген балдарга мүмкүнчүлүк бербей атышат. Андан көрө жекеме жекеден алып чыгып чабуулун баштаса негизи эле туура болот. Эржан 5-номердагы Тургунбаев МВД командасынын оюнчусу жана Алтынбек Кожоголов өзүнүн Ахиллес менен. Ошентип биринчи таймдагы аягына чыкты. Эсеп 2-0 Талас командасы алдыда. Талас командасы менен МВД командасынын жарым финалдык беттеши Кыргыз Республикасынын президенттин кубогуна болгон мелиштеги Урмат Равшан уулу басып алды. Талас командасы 2-0 утуп атат МВД командасын. Экинчи тайм. Талас Курама командасы дагы аябагандай жакшы шайдоот жигиттер. Урматта азыр тоскоо кыла турган бир да оюнчу жок. Аты да күлүү экен көрүп атасыңар. 3-чү лак. 3-0. Карпбек көтөргөнгө аракет кылды эле, тилекке каршы болбады. Сейитбек дагы аракет кылып атат. Сейитбек менен Сыргак бул экөө мурдагы бир командада ойноп жүргөн жигиттер. Атактуу Кабылан командасынын оюнчулары болчу. Ошентип бир команда чачырап азыр бардык 12 бала тең командаларга бөлүнүп кетишкен. Сейитбектин маникери да күчтүү күлөк жигит мынакей сурлап чыкты. Талас. Күчетет көзөм. Зайке көз. Кабыл макеш. Заталас. Көрсөттүң ба китепти? Кимге көрсөттүң? Бармы? Талас. Я. Таласка көрсөттүң? Фасоль бүттү эле Таласта. Бүтө эле Төлекпү? чабышат. Ким чабат адамды? Баргар эле жакта жүрөсүзөр го. Бугундар чабат. Бугундар чабатыр. Тилекке каршы азыр Алманбет жакшы леңди эле. Мынакей аттар күлүк болуп ошо булакты оңдоп кармаганга чейин аутка чыгып кетип атышат. Эми МВД командасына 1-1 оюну кичине кереги жок эле. Мынакей Самсалиев Улан азыр генерал менен чыккан экен. Ошо МВД командасынын курамында жападан жалгыз
МВДнын курамында иштеген жигит ушул Самсалиев. Улан. Классташтарымды билбейм. Классташтарым калдым. Улан Самсалиевна көтөрдү. Басканга азыр мүмкүнчүлүк бербей атат. Улан Кыбыраев. Улан басып алган экен. Атаң көрө. Архивтен могу сүрөттөр тапкандым. Сен ошо тапшырткандагы сүрөттөр. Казанга кичине алысыраак болуп атат. Уландын өнөктөштөрү барып улакты өткөзүп алып жокса тезирээк ат айдабаса улакты да басып бир топ жүрүш өтө кыйын. Улан эми мынакей Темир Молдокуловду да мына жолотпой атышат. МВД командасынын капитаны Тимоха деп ал дагы атактуу улакчылардан. Бу дагы еңеп улак тийип калса улак салып кеткен жигит. Эка Эрлан. Бирге бир жекеме жеке. Талас командасынын Казандын жанында ами Наке Самсалиев улан кайрадан чыгып келатат өз генералы менен. Алтынбек Кожогулов мынакей азыр көтөрүп басып алды. Ахиллеске майла жок. Азыр Кыргызстанда жекеме жекеде бирге бир эч кимге бербеген ат бул. Талайбек жабышканга аракет кылып атты эле Байызбек уулу 7-номурдагы МФТ командасынын оюнчусу. Карпек Ешиев 7-номурда көк атта күлүк экен. Эми оңдонуп басып алып назад. Жулдурбайт Карпек. Айда Таллас. Girбейсиңер, артынан кир, артынан. Кир артынан салай. Şöyle. Шөтөпө 5-улак. Карпек Ешиев. Азыр өнөктөштөрүнүн жардамы менен салып кетти. 5-0. Тынчтык Кабылбеков тынчтык торпедасы менен жардам берип кетти.
Timoqa mына endi. Жоқ, улак таштайбы. Ержан Тургунбаев 5-номерда көк аты менен аракет кылды эле, аутка чыгып кетти. 8-ci sentyabrda O'zbekistonda Asanbek Qo'ybaevning turniriga qarata o'tuvchi turnirga zaif qilib, Filippovkasi 12-ci sentyabr kuni Chempionat davlat maydonida Asanbek Qo'ybaevning yettinchi turniriga davlat so'zsayib o'tuvchi Filippovka komandalar uchun 8-ci sentyabr Улан Самсалиев жана Алтынбек Кожогуловна эми эки баланын же Ахиллес менен генералдын оюну деп айтса болот, эки аттан ойнонуна ончукпай отуруп көрөлүк. Cenazede tutuşmak imminle ulakın canından tutuşup da biter azından. Ertegen yaklaşık mısın? Алтынбек Кожогулов алып чыкты. Азыр Ержан Тургунбаевди жабышып алып, аутка сүйрөп баратат. Аутка чыгып кетти. Кайрадан жеке. Алтынбек жоғалып çıksa olmaz ya. Алтынбек. Öz çıkılan uақыт çayı. Arıyor. Генерал Голович тегерен экен. Молодец. Урмат турбайбы? Айда. Қоша сүйреп көтөрдү. Урмат Раушан Уловнаки акырындан басып алган экен. Эми Самсалиев уландагы оңой жигиттерден эмес. Айлана. Ай, молодец. Үстүндөгү чабандесе канчалык аракет кылган күндө дагы ат чечет бул жекеде. Ахиллес кетти. Урмат Раушан уулу. 6-0. Молодец. Ертең деле Русунда икраса акырын. Русунда икрбай сарга дейби.
Üstünde zaman naprijanda oyun болады да? Игілік болуға қойды. Өлі дайынан көрсет. Же 2, же 3. Карпек көтөрүп басып алды. Ошо сразу эле. Ал минтүен кейбетті ал. Минтүен кейбетті. Вулкан деген аты да күлүк экен. Гонгаранат калабы дейт. Талас кайрадан азыр коробкасын кылып 7-улакты салып кетет. Карпек бітке чыдап қойса салып кетші тас. Басып тұр, кім? Тиі басып тұр ғой. Басып тұр. Çıkıp koydu. Ержан Турбаев 5-ші. Жоқ, Ерлан екен. Ой. Мына азыр эми 8 номерде азыр Султан Русланов Карпектен жулганга аракет кылып атат. Мынакей. Zor olsun. Otur. Otur onlar. Так! Ека. Молодец, так! Ау! Аут. Алтынбек Кожоголов жана Улан Самсалиев генерал менен Ахиллестин ойну. Бұл Ержан деген Қарауыттан боласы. Тимур қалар Беловодский балға. Самсалиев болған білмеймін. Сырға қақты. Қарауыттан? Қарауыттан болған мені böyle. Қайда жаңағындағы ситуация? Алтынбек башкача энгенди билбейт кетти, башкача жабышкан билбейт кетти. Ошону билерсиң. Быстро, быстро! Быстро! Быстро, быстро! Не, онго! Бас! Алтынбек Кожоголов азыр улакты сол такымга болсо да басып алды окшойт. Шашпа, эле. Кой берет, Сыныптыр. Ахиллесті қатуға ұрып қойыстыра қасап. Göre. Hayda! Hayda!
Акыркы минуталар Алтынбек Кожоголов. Ахиллеси менен дагы бир улак салганга. Hiç bir şey tutmasın devam edelim. Болду табы. Радиода иштегендерин өзү кыртып болуп ушундай. Ошентип экинчи тайм баягына чыкты, эсеп 6-0. Эми Талас командасы алды да, эми дагы бир чечүүчү 3-чү тайм бар. Чейин улакчылар эс алышса биз да эс алалы. Кыргыз Республикасынын президенттин кубогуна болгон мелдештин экинчи жарым финалдык беттешинин чечүүчү бөлүмү 3-чү тайм 6-0 Талас командасы азыр алдыда. Эскертсек, бул көк формачандар Талас командасы жана кызыл формачандар Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинен МВД курама командасы ойноп жатат. Эки команданын курамы менен дагы бир жолу тааныштырып койсом, эми ашык деле болбосо керек. Талас командасы: биринчи Самудинов Бузурман, экинчи Шерипеков Урмат, үчүнчү Кыбыраев Улан, төртүнчү Койгелдиев Марлис, бешинчи Кабылбеков Тынчтык, алтынчы Орозбаев Джоки, жетинчи Эшиев Карыпбек, сегизинчи Бөрөбаев Бобурбеков Дастан, тогузунчу Кожоголов Алтынбек, 10-чу Равшан уулу Урмат, 11-чи Сүйүнбаев Айдин жана 12-чи Анарбек уулу Сейитбек. Команданын жетекчиси Бегалиев Талас Куатбекович, команданын машыктыруусу Тазабеков Ислам. МВД командасы: биринчи Молдокулов Темир, экинчи Ногоев Сыргак, үчүнчү Ибраимов Эрлан, төртүнчү Самсалиев Улан, төртүнчү Тургунбаев Эржан, бешинчи Тургунбаев Эржан, алтынчы Искендеров Данияр, жетинчи Байызбек уулу Таалайбек, сегизинчи Русланов Султан, тогузунчу Сейталиев Эрлан, Экадешетем, 10-чу Молдокулов Самат, 11-чи Мурат Мухтарбеков Алмамбет, 12-чи Камчыбек уулу Элдияр. Бул команданын машыктыруучусу Шекетов табылды, жетекчиси Сулайманов Аскар жана демөөрчүсү милициянын генерал майору Тургунбаев Мелис Токтомамбетович. Ушундай генералдар көбүрөөк болсо экен. Ошо ар бир облустан бирден команда келип, экиден команда келип ойносо кандай сонун болот эле, аутка чыгып кетишти. Мына эми бир жолу МВД командасына улак тийди эле, аны да көрө албай аутка айдап чыгышты. Улан Кыбыраев жана Самат Молдокулов чыкты. Азыр эми 10-чу номурдагы генерал менен
Мына генералдын ойыны Евраны түртіп атат. Евроны жүйіп қойды. Самат Молдақұлов бұл ең кеселі ұлақ алған жігіттерден. Жоқ деген МВД командасы бір ұлақ салып кетші керек. Шұқыру кетпей. Samat tarafta bütün yönetenleri Hakim öyle. Тимоха өткізіп алған екен капитан командасы Темир Молдақұлов. Немазды Ержандағы аталмаштарында Зоро менен шыққан екен. Құдай сақтай көр. Мына жерде бірінші гол 6-1. Екінші номерде жүбі Сырғақ жөнінде роликтер бар ма? Altı bir. Урмат Равшан Оломнаке басып алды. 10-чы номердағы ушул Кыргыздан Кыран лакчыларын негизи таанышы керек. Ар бир кыргыз бул Көкбөрү деген биздин маданиятыбыз, биздин тарыхыбыз. Мына ошол тарыхты улап келаткан ошол улакчы жигиттерге терең ыраазычылыктарды билдириш керек. Көкбөрү федерациясына дагы ушундай самалактарды уюштуруп, ушу эл суусап, эл күтүп калган кездерде Көкбөрү боюнча турнирлерди өткөзүп атканына демөөрчүлөрдү жана президент Армен Шашенович дагы терең ыраазычылык билдириш керек. Ошо байгесин коюп берип, ошо калайык журтка бир жакшы оюн тартуулап берип атканына. Birde uttu. Birde uttu. Başında gelmedi. Gerçekten kendi cennetesi bildiğin bari düşünüp ya. Mutlu arasa diyelim. Görüş açtım. Onu da men айтып койчу дегендерге. Самат Молдақұлов кайра басып алды.
көтөрүлгөндөн чыкканга чейин Болып қалды. Самат Молдоқолов алып шықты. Зулақты. Жүрес қылайды. Олақ жерде. Генерал азыр да ойнойт. Иттебей жарат, менин. Даккан ойнойт да. Самат Молдоқулов менен генералга мына азыр Улан Кыбыраев евросы менен чыкты. Ат деле сезет негизичи сүрөмөт атканы болот. Сүрөп аткандычы. Генерал жиндаткен э? Жүк чыгарып. Кепкенеди ол. Ойда шандак экен да. Өлдүңбү дейчи. Карачы, Амин, айланып качып кара. Ма генералды да аябагандай Шамдагай ошо орто жекеме-жекеге көнгөн ат экенин көрүп атасыздар. Өзү кичинекей жука ат болсо дагы баягы дээлинде барган ат ушу жекеме-жекеде ойнойт, жакшы билесиздер. Самат Молдоқолов басып алды. Бирок эми Самат басып алган менен айланпадан чыккандан кийин өнөктөштөрү эчтеке кылбай албай калып атышат тилекке каршы. Сыргак Догоев Зоро менен мынакей өткөзүп алды азыр. Кайрылып аткан. Зоро не? Өкөн жоктурбойду. Сыргак Догоев жакшы эле аракетти кылды эле, бирок тилекке каршы эми. Бул жерде эми улак оор болгондуктан балдар деле көп убакытка чейин улакты басып жүрө албай атышат. Аттардын темпи, балдардын ыктары аябагандай азыр жогорку деңгээлде өнүгүп калган.
Генерал менен Ахиллестин оюну. Урмат Раушан уулу Ахиллес менен чыккан экен 10 номурда. Бул ким экен? Эржан чыккан экен азыр МВД командасынан. Yok. Onday robot da böyle kaldı. Ержан Тургунбаев жана Раушан уулу Урмат. Такие эки жеке оюну Генерал менен Ахиллес. Урмат да оңой жигиттерден эмес, мына көтөрүп басып алды. Эми чабуулун баштайт. Ахиллес ортодон аябагында жакшы атты жатып жеке ойногон менен ошол элди көздөй кача бермей бир адаты бар экенин билебиз баарыбыз. Аутты көздөй. İyice karavat çalındı. Oraya mı getir? Сыргак Ногоев. Бул дагы окшошпой калды эми. Карпбек эңкейип атат. Карпбек. Марлес 4 номерда Талас командасынын оюнчусу басып алган экен азыр. Койгелдиев Марлес, бул дагы тажрыйбалуу чабандыштардан Эшиев Карпбек. 3-чү таймда аягына чыгайын деп калды Карпбек. Карпбектин дагы көрөрмандары аябагандай көп. Жаштырганда эмне көрөрмандар үчүн да бир улак Карпбектен. Мына ошентип Карпбектен дагы бир улак, 7-чи улак. 7-1.
мына ошентип экинчи жарым финалдагы аягына чыгып финалист аныкталды. Талас командасын да бир жолу куттуктап кетмекчибиз. Эми 31-нде Сары Өзөн Чүй командасы менен Талас командасы 1-2 орунга, МВД командасы менен Достук командасы 3-4 орунга ойномокчу. Биз болсо эми сиздер менен коштошобуз. Финалда жолугушканга чейин сак саламат болуңуздар. МВД менен Достук Айбек, қанша жыл өткенсің гипспен? Гипспен қанша жыл өткенсің? 20 күн? Оны ала кетейінші. Руслан Македон демек қой? 31 келесің бе? Komandalar. Birden geldiler, şetekler geldiler. Komandaların bazı komandalar geldi.